Терроризм дүйнөн эле эмес, ар бирибизди кооптондуруп атат. Орусиянын Санкт-Петербургунда болгон жардыруу Кыргызстандын атын ааламга кетирди. Маалыматыңыз болсо керек, жанкечти деп шектелген Акбаржан Жалиловду орусиялык маалымат каражаттары Кыргызстандын жараны деп жарыялап салышты. Аз өтпөй бул маалыматты биздин тышкы иштер министрлигибиз четке кагып, ал Кыргызстанда төрөлгөндүгү ырас. Бирок паспорт алган эмес. Жалилов орусиянын жараны деген билдирүү тараткандан кийин бир аз басаңдады. Болбосо Орто Азиядан келгендер дегендей кылып, ал жактагы жөнжай мигранттарга сөз атууну каалагандай болуп атты. Андай дегенибиз менен биз да коопсуздукту бекемдешибиз керек. Ушул жана башка темалар менен өтүп бара жаткан жуманын жыйынтыгын чыгарып, назар программасын мен Асанбек Карапозоев алып барам. Саламатсыздарбы? Алдыда кыскача анонс. Санкт-Петербургтагы жардыруудан кийин кыргызстандык жарандар кантип кармалды? Ал жардырууга шектелген Акбаржан Жалилов Ош шаарында төрөлүп, Ош шаарында чоңойгондугу айтылды. Анын аты бул окуяга байланышып жаткандыгына кошуналары эмдигиче ишене албай турушат. Апрель инкылабына быйыл 7 жыл. Революция максатына жеттиби деп ар бир кыргызстандык суроо салып турган чак. Байлыгы жок болсо дагы мамлекетти башкарганга жөндөмдүү, таза муун. Камактагы Садыр Жапаровдун тамагы менен кан тамырлары кесилген сүрөттөрү жарыялангандан кийин, оор абалдан кийин өзүнө келгендиги айтылды. Бул окуядан кийин ага кол салуу болгон деген божомол чыкты. Өзүнө келген Жапаров өзү тууралуу эмне дейт? Эң негизгиси мыйзамды сактаңыздар. Мыйзамда кандай болсо ошондой кете бериңиздер, эч жаңылбайсыздар. Ош шаарында президент ачып кеткен суу кампа иштебей калды. Бул жыл апрель айында коомчулукка катуу талкуу жаратты. Кылымга тете жашаган Жалалабаддык Көзү Азиз аял эмне үчүн өмүр бою пенсия алган эмес? Берүүбүздү баштадык. Жума башында Санкт-Петербург шаарындагы метролордун биринде жардыруу катталгандан кийин Орусиянын атайын кызматы шектүү делген Акбаржан Жалилов менен байланышы болушу мүмкүн деп ал жакта иштеген бир канча кыргызстандыкты камады. Ну, работаем. Фамилия. Рустам Фатабек Сайфьянович. Что здесь делаем в квартире? Живем. Все живете. Телефоны где все? Ноутбуки, телефоны. Ал жардыруудан 10 ашык адам каза болгон. Алгачкы чыккан маалыматтар төмөндөгүдөй болчу. Маалым болгондой вагондордун биринде жарылуучу зат колдонулган. Жангечти метро вагондоруна отуруп, Сенная площадь жана технологический институт метролорунун ортосунда бомбаны жарган деп болжолдонууда. Окуядан кийин метродон тургундар эвакуацияланып, күч түзүмдөрү күчөтүлгөн тартипте иш алып барышууда. Учурда бийлик жарылуунун себептерин иликтеп жатат. Ага катар теракт версиясы да каралууда. Кырсык болгон жайга тез жардам кызматы жана тартип сакчылары жетип барышты. Жабыркагандарды алып чыгуу үчүн тик учактар да тартылды. Жардыруудан кийин Петербургтагы бардык метро станциялары убактылуу ишин токтотту. Учурда бул боюнча кылмыш иши козголуп, иликтөө иштери жүргүзүлө баштады. Бул окуядан кийин орусиялык айрым маалымат каражаттары жардырууга шектүү Жалиловду Кыргызстандын жараны деп жарыялашты. Окуядан кийин шектүүнүн атенеси Ош шаарында суракка чакырылып, баласынын жарандыгы такталгандан кийин тышкы иштер министрлигинен Жалилов Кыргызстандын жарандыгын алган эмес деген жарыялашты. Ал 2011 жылы 16 жашка толору менен Орусиянын жарандыгын алып, ошондон бери ал жакта жашап келген. Заматта дүйнөнүн көңүлүн буруп калган окуяга шектүүнүн кошуналары азырга чейин ишене албай турушат. Биздин кабарчылар шектүү мурда жашаган аймакка барып, Акбаржан Жалилов тууралуу кошуналарынын жана мугалимдеринин оюн угуп келишти.
Акбаржан Жалиловтун үйү азыр кулпуланган, атинеси кечетүүнү жардыруу боюнча сурак берүү үчүн Москвага жөнөп кечкен. Шектелип жаткан уулу 3-1 туугандын ортончусу болчу. Эжеси турмушка чыгып, иниси азыр туугандардын үйүндө болушу ыктымал. Квартал комитетинин башчысы билдиргендей, Акбаржан 2011 жылы 16 жашка толгон кезинде орус паспортун алып, ошол боюнча атасы менен бирге Орусияда иштеп жүргөн. Автоуна оңдоп, устачылык кылып, акча топтош чекен. Ага ушул үйлөрдү курушкан. Бирок үй бүлөсү жакшы адамдар. Мен бардык коңшулардан сурап чыктым. Эч кимиси менен конфликтте болгон эмес экен. Жалиловтор ынтымакта жашап, башкаларга үлгү болчу үй бүлө деп кошумчалайт Анваржан Дадабаев. Ошондой эле бардыгы диний терс агымдардан алыс, жөнөкөй адамдар. Акбаржан Жалилов алардан кабар алганы жылына бир жолу эмгек өргүгө чыкканда гана келип турчу экен. Ошондуктан коңшулары аны көп деле биле беришпейт. Бирок анда да жакшы мамиледе болгонбуз деп эскеришти. Деки мен анын мурунтан билгеним үчүн бир-бирибизге зыяныбыз жок. Мен аны мурунтан билем. Бири-бирибизге мамилебиз түз эле. Сөз талашып урушпадык. Көрүшкөндө саландашып турчубуз. Мугалимдер дагы Акбаржандын жардыруунун жасаганына ишен албай турушат. Себеби ал акылдуулугу, жөнөкөйлүгү менен окутуучулардын эсинде калган. Негизинен 8-нчи класска чейин Турандагы Токтогул Сатылганов мектебинде билим алгандыгы аныкталды. Ошол жылдары башкалардан тарбиялуулугу менен өзгөчө элем турган дешет. Сабактарын дагы себепсиз калтырбай, жаман жолдо жүрбөптүр. Эч качан бирөөнө бир иш буйрусам, ичке бир отказ кылып, нима кылмаган. Ишке жумшасам жок дебей аткарып турчу. Биз үчүн жакшы окуучу болуп келген. Бирок 8-нчи класстан кийин Амир Темурга көчүп кеткен да, ошондон кийинки жашоосунда кандай болуп өзгөрдү билбейт экен. Мына ошол бир кездеги тарбиялуу окуучуга жардырууну жасаганга эмне түрткү болгону баарына белгисиз. Ошол эле учурда иликтөөнүн да жыйынтыгы чыга элек. Эскерте кетсек, 2 күн мурун Санкт-Петербургтагы 2 метро станциясынын ортосунда поезд вагону жарылган. Андан көп өтпөй дагы 1 метро станциясында жарылбай калган бомба табылган. Ага 22 жаштагы Акбаржан Жалилов шектелип жатат. Нужумал Баргыбаева, Кымбатбек Абдисамат уулу, ынтымак. Мындай окуялар аркылуу Кыргызстанды карап турган дүйнөлүк коомчулуктун көңүлүн 7 жыл башта адам өлүмдөрү менен коштолгон апрель окуялары бурду. Ошентип ал окуяга 7 жыл толуптур. 2010 жылы болгон апрель окуясы өлкөгө чоң бурулуш алып келүү максатын көздөгөн. Саясатта эл ошол кездеги электр энергиясына болгон бааны түшүрүп, үй бүлөлүк кландык башкаруудан кутулууну каалашкан деп айтылат. Арадан 7 жыл өткөнү менен коюлган талаптардын айрымдары гана бүткөнү бүгүнкү күндө ишке ашкан, кээ бирлери көз жаздымда калып, аткарылбай жатканын коомдук ишмерлер жана тарыхчылар айтып келишет. А өкмөт өкүлдөрү болсо өнүгүүгө жол ачылып, алга жылыш бар дешет. Апрель окуясы өз максатына жеттиби? Гүлзара Бакаева серип салган. Эркин эгемен өлкөнүн дагы бир ийгилиги апрель баатырларынын эмгегинде. Үй бүлөлүк башкаруу кулап өлкөнүн тизгини алмашты. Кырдаал калк арасында кайчы пикирди жаратып, аргасыз эл бийликке каршы баш көтөргөн. Алардын катарында апрель окуясынын баатыры Максат Молдобаев бар. Өлүм менен өмүрдүн ортосунда ошол кездеги бийликке каршы чыгып жаракат алган. Клановый режим болуп кетти Бакиевский. Бүт жердин баарын сатып, электр энергияларын баарын кымбаттатып. Молдобаевтин ден соолугу алган жаракатынан улам жакшы эмес. Ооруканага жыл сайын 2 жолу жатып дарыланып турат. Анткени ошол кездеги бийликтин огу анын жүрөгүнө жеткен. Учурда 4 баласынын өмүрүн тилеп, өлкөнүн өнүгү жолуна түшүшүн каалайт. Бирок апрель окуясына 7 жыл болгону менен көзгө басар жыйынтык чыга элек. Ошол кездеги төңкөрүш катышуучулары электр энергиясына болгон бааны түшүрүү ниети менен бийликке каршы баш көтөрүүгө аргасыз болушкан. Баалуулуктарды өзгөртпөсөк, байлыкка ээ болгон бир ууч саясий элита эле бийликке келе бербестен мамлекетти башкара ала турган билимдүү, байлыгы жок болсо дагы мамлекетти башкарганга жөндөмдүү таза муун келиш керек. Мына ошондо гана биздин мамлекетибиз бир алдыга өнүгүүсү ылдамдайт и туура жолубузга эртерээк түшөбүз. Электр энергиясына болгон тартыштык азыр деле күч 700 киловатт саатына 77 тыйындан төлөп, андан ашканына 2 сом 16 тыйындан төлөнүдө. Буга коомчулук нааразычылык көрсөткөнү менен бийлик өзүнүн талабынан кайтпай келет. Анткени 2010 жылкы окуя ушул себептен чыкканы коомчулукка белгилүү. Ал эми коомдук ишмердин баамында өлкөдө далее туруктулук жок. Көз карандылыктан арылбай, яепке киргенибиз менен жыйынтык далее чыкпай келет. Бразилиялык экономикалык союзга мүчө болуп киргенибиз дагы бул дароо эле өзүнүн баягы жемиштерин бербесе дагы акырындык менен бир туура системага кирип алдык да өзүбүз мындай. Азыр ушу биздин даярдыгыбыз жок болуп
калган үчүн кичинебай кечигип атабыз да, ошон үчүн бир мындай үзүрүн көрүлбөй атабыз азыр. Тарыктын таасын баасы кийинки муунга жол ачат. Анткени кандуу апрель көтөрүлүшү 86 адамдын өмүрүн алып, 500 адамды ар кандай дартка чалдыктырган. Эң негизгиси эгемен өлкө өз жолуна түшүү алдында. Бул үчүн айыл чарба тармагында кайра иштетүүчү ишканаларды ачып, ишкерлер үчүн шарт түзүү учурдун талабы. Мындай пикирди апрель окуясынын катышуучулары айтып, өндүрүш тармагын жандантуу азыркы бийликтин башкы максаты болушу керек деп эсептешет. Асель Бусурманкул кызы, Гүлзара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымак, Бишкек шаары. Өтүп бара жаткан жумада мурдагы депутат Садыр Жапаров тууралуу адамды кооптондурган маалымат тарады. Анын мойну менен кан тамырлары кесилип, оор абалда ооруканага жеткирилгендиги айтылды. Аз өтпөй канга боёлуп жаткан сүрөтү да жарыяланып кетти. Атайын кызматтар ал өзүнө өзү кол салган десе, тарапташтары ага ишенишкен жок. Жапаров андай кадамга барбайт дешип, кырдаалды көзөмөлдөө боюнча депутаттык комиссия түзүү керектигин талап кылышты. Бишкектен Гүлзара Бакаева. Мурунку депутат Садыр Жапаровдун тарапташтары митингке ак үйдүн алдына чыгышты. Эч кандай мыйзам бузууга барбай, эл өкүлдөрүнүн депутаттык комиссия түзүүнү талап кылышты. Буга Жапаровдун белгисиз жөө менен номер 1 тергөө абагында камалышы себеп. Тергөө жараянын алайык, айыпталуучу УКМКнын убактылуу кармалуучу жайында болушу керек эле. Бул мурунку депутаттын жакындарында бүдөмгөйдү жаратып, ишти эл өкүлдөрү көзөмөлгө алуусун айтышат. Президентке кайрылып, спикерге кайрылып, ушул Садыр Жапаровдун өмүрүн жана кандайча коркунуч келе ошонун баарын териштирип, иликтеп депутаттык комиссия түзүп берсин. Жапарованын айтуусунда белгисиз себептен аны абакка киргизбей жатышат. Убакытты созуп чечкинди жөө ушул кезге чейин чыкпайт. Ошондуктан Жапаровдун жакындары баш көтөрүүгө аргасыз. Анткени мурунку депутаттын абалы турукташканына байланыштуу кайрадан ал Бишкектеги номер 1 тергөө абагына которулат. Нормально разговаривает, ходит перед. Садыр Жапаровдун абалы жакшы. Адамдар менен сүйлөшүп басып жүрөт. Дарыгерлер уруксат берсе кайрадан номер 1 тергөө абагына которулат. Ал эми Жапаровдун жубайы абакка кирүүсү боюнча ага уруксатты тергөөчү берет. Бул учурда жогорку кеңештин айрым эл өкүлдөрү Жапаровдун маселесин көтөрүштү. Ар бир фракциядан бирден депутат жана акыйкатчы анын абалы менен таанышуусу керек. Сунушту жогорку кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков кабыл алган жок. Төрага бул боюнча мыйзамдуулук жана кылмыштуулук менен күрөшүү комитети иштеп жатканын белгиледи. Айтымында алар Жапаровдун иши боюнча иликтөө жүргүзүп, маалымат берип турууга милдеттендирилген. ГСИ-нин төрагасын чакырып суроолорду берип угалы. Бул дүрбөлөңдү жөнгө салалы да. Эгерде биз азыр жок болбойт десек, ого бетер шектенүүнү күчөтөбүз. Бул учурда көз каран серепчилер УКМКга жана башкы прокуратурага кайрылуу кат жолдошту. Анда Жапаровдун маселесин мыйзам чегинде карап, анын коопсуздугуна болгон жоопкерчиликти күчөтүү керектигин айтышты. Бүгүн кайсы киши камалбаса дагы, ал камалгандан кийин ал мамлекеттин юрисдикциясына түштү деп коет да, бүттү. Ошол жерден анын коопсуздугун сактоо бул мамлекеттин милдети. Кара Сартованын баамында Жапаровдун маселесин тыкыр көзөмөлдөө талап, баары мыйзамга ылайык болуп, айыпталуучунун тарапташтары койгон маселени да эске алуу керек. Анткени бүгүнкү митингдин максаты ушул. Жапаровдун сүрөтү жана видеосу коомчулукка, жакындарынын уруксаты чыкпашы шарт. Гүлзара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымак, Бишкек шаары. Ушул окуялардан кийин эле атайын кызмат Жапаров аман экендигин көрсөттү. Ал төмөндөгү видеодо. Это слов, как вы себя чувствуете, ваше состояние здоровья, чтобы мы уже люди успокоили. Пожалуйста, да? Можете сказать? Менин ахвалым жакшы, нормально эле отурам. Эки охранник кайтарып отурат. Баары жакшы. Вот, ну и вы сейчас можете еще сказать еще раз, что произошло? Почему вы решились вот на этот шаг? В шоковом состоянии был, я не помню ничего. То есть, как вы это все делали, тоже сейчас уже? Не помню. Я в шоке был, я не знаю. Еле-еле вспомнил сейчас, как взял нож и порезался. Потому что для этого очнулся в больнице и все. Это понятно. Ну, сам говорили, что могли посторонние люди к вам зайти. Посторонних нет. Не было. Посторонних никого нет. Никого нет. Ну, кажется, слава богу, что все как бы хорошо. Вот. Ну, скажите, как что то пару слов людей, чтобы успокоить ваших там родственников, близких, то есть, чтобы ваше состояние. Эчки мэр, тревожный сеппель, бар джакши, индиватор, нормально. Да, шо, бар джакши. Биздин кызматкерлерге
сіздің қызметкерлерге мұндай арыздауыңыз мұндай көмегіңіз жоқ? Жоқ. Претензияңыз? Жоқ, претензия жоқ. Ақырында тұра, медицина жағдайын өз өзі атады сізге. Жоқ, претензия жоқ. Ең негізгісі мизамды сақтаңыздар. Мизамда қандай болса, сондай болып кете беріңіздер, еш жаңылмайсыздар. Мен де наразышылығым болмайды. Общий ГСИ-ге, только мизам. Сезон сотрудниктеріне претензиям жоқ. Аяқта да мизамды сақтағалы болды. Сіз отысында қол қойғаннан тұрмайсыз ба жаңағы шақырып тұрады? Осы менің кесінген бе? Кеңестердіңіз. Қызметтің сотрудниктеріне, медиктеріне жоқ та претензия? Жоқ. Ақырып тұрады деп. Эми башка талаш маселелерге келдик. Сизди апрелдин башындагы жаан жүдөтсө керек. Айрыкча Ош шаарындагы тургундарга бир кыйла ыңгайсыздыктарды алып келди. Анткени жаан жаагандан кийин суу токтотулат. Ушунун айынан жүдөдүк деген айрым интернет колдонуучулар шаардык мэрияны сынга алышты. Мэриядан жооп болуп каймайтышуулар орун алды. Негизи шаардын батыш тарабына мындан ары суу токтобойт деп жабык типтеги суу кампасы ишке киргизилген эле. Бирок ал суу кампа иштебей калды деген сөз тарады. Болбосо былтыр президент келип ачып кетти эле. Себептерди кабарчыбыз Бегайым Асанова иликтеп көрдү. Жаан чачынга байланыштуу Ош шаарында таза суу берүү 3 күн мурда токтотулган. Алардын катарында үзгүлтүксүз суу менен камсыздалышы керек болгон Ак Тилек жана Кулатов аймактарында толуктайт. Ошондон улам эл арасында суу кампа иштен чыккан деген күмөндөр бар. Анан дагы кээ бир ошо сөздөр болсо, ал резерв курулуп турган, иштебей калтыр депчи, алда тур эмес да, ал иштеди, иштеп атат. Өткөн жылы Азия өнүктүрүү банкы менен Орусия фондунун каржылоосу менен Оштун батыш тарабында 60 миң калкты суу менен камсыздаган кампа курулуп, пайдаланууга берилген. Талап боюнча резервуар жаан чачындарда да үзгүлтүксүз суу жетпиш керек болчу. Күн жааган деле суу токтойт ошо боюнча. Кече бир качан эми бүгүн болуп калат деп турабыз. Ооба, дайыма эле ошондой. Жамгыр жааган эртеси күндөн баштап суу жок болот. Ошо толуп турат да бул сөзү. Азыр көрдүңөр суроо иликтеп турат да суучу. Келип отуруп давление аз дагычы. Кампага 6000 метр куб суу батып, эки аймактагы калкка жеткирүү пландалган. Бирок соңку 3 күндө таза суу тынымсыз сарпталгандан улам көлөм азайып, аймактарга суу жетпей калган. Мына 2-3 күн болуп кеткенине байланыштуу, ал жерде азыр суу түгөндү. Мына 1 күн суу жок болсо, ошол суу ошол Черемушка микрорайон толук суу менен камсыз кылып тур да. Мына биринчи күндө, экинчи күндө, бүгүн мына силер өзүңүз барып көрүп көрсөңүздөр, суу түгөнүп калды. Себеби бир күнгө жетсе дагы бул чоң иш да. Эми резервуарга суу толтуруп кайрадан берүү уланат. Ал эми аталган аймактарга азыр атайын байланыш номерлери аркылуу өтө муктаждарга суу жеткирилип жатат. Бүгүн Ош шаары боюнча баардык аймактарга суу толугу менен жеткирилет. Бегима Асанова, Бактияр Асилбек уулу, Ынтымак. Берүүбүздү улантабыз. Сиздер Ынтымак телеканалында Назар апталык берүүсүн көрүп жатасыздар. Жалал Абад облусунда жер көчкү коркунучу жогору. Азыр кооптуу аймактан 100 үй бүлө көчүрүлүшү керек болуп, 2 мектеп жабылды. Анын бири шаар аймагына караштуу Кызыл Суу айылындагы билим берүү мекемеси болсо, экинчиси Алмалуу булактагы орто мектеп. Учурда облуста жалпы 500 кооптуу аймак бар. Андагы жашоочулардын көпчүлүгү көчүүдөн баш тартып келишүүдө. Жалал Абаддагы Кырдаал кезектеги материалда. Ушул тапта шаардан 80 чакырым алыстагы тоо койнунда жайгашкан Кызыл Суу айылындагы адырдан жарака кетип, жер көчкү коркунучу жаралган. Анда номер 12 Сагындыков атындагы 9 жылдык мектебине да кооптуулук жаралат. Ошондон улам окутуу убактылуу токтотулду. 10 күндөн кийин балдар коопсуз жайдагы 2 үйдө окуй турган болду. Окуу процесси үзгүлтүккө учураш үчүн коопсуз жерден үйбү ошол жерге убактылуу окутуп турабыз да. Жалал Абад облусунда жыл башынан бери көчкүдөн 3 туракча жабыркап, 2 оо толугу менен жер астында калган. Мындан сырткары 100 чукул кожолукка коркунуч жаралды. Райондун жалпы 13 жеринде көчкү сүрүлүп, жашоочуларын токтоосуз көчүрүү зарылдыгы жаралган. Бирок элеттиктер азырынча көчүп кетүүгө макул болбой жатышат.
Учурда Сузактагы 80 үй бүлөнү күчтөп көчүрүү боюнча райондук сотко доо арыз түшкөн. Анда Кызыл Туу жана Кызкөл айыл өкмөттөрү кооптуу аймактагы жашоочулар эскертүүлөрдү аткарбай жаткандыгы жазылган. Сот Кызыл Туу айылындагы 50 үй бүлөнүн 21 боюнча арызды канааттандырган жок. 8 күчтөп көчүрүү өкүмүн чыгарды. Калганы соттун кароосунда. Дагы көчкөч кылып чек берди, бирок кеч берилип калып, жакын арада кетебиз, Кудай каалап, апрелге жетип ишинде эле кетебиз. Акыркы учур Сузактын Кызыл Туу айыл аймагында катталып, Акбулак айылында эки жолу жер көчкү жүрдү. 31 мартка караган түнкү 12:00 чамасында түшкөн 500 метр куб жер көчкү Актерек Акбулак каттамында 100 кожолук пайдаланган ички чарбалык унаа жолун тосуп калган. Адам өмүрүнө жана турак үйлөргө зыян болгон эмес. Учурда унаалар 9 чакырым аралыктагы айланма жол аркылуу каттап жатышат. Акбулак участкасында түшкөн жер көчкү 7800 куб метрди түзөт. Чарбалык жолду тазалоо үчүн айыл аймак тарабынан атайын бир техника тартылып, жолду тазалоо иштери жүргүзүлдү. Жалал Абад облусунда 3 айда 34 жер көчкүсү жана 56 кар көчүүсү катталган. Учурда эң кооптуу делген 10 ашуун аймак бар. Алар Сузак, Базар Коргон, Нокен, Аксы райондору жана Майлы Суу шаары. Белгилей кетсек, өлкө ичинде жер көчкү коркунучундагы аймактар 1970-2017 жылдар аралыгында 8 эсеге көбөйгөн. Кылымжан Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал Абад облусу. Жаздын катал келиши Жалал Абадтагы жер көчкү коркунучу туулуп турганда Баткенде гүл ачкан өрүктөрдү үшүк алуу коркунучу жаралды. Бул кайрадан суук түшкөнүнө байланыштуу. Мындай аба ырайы айрыкча баткендиктерди кыйын абалга салып койду. Анткени аймактагылардын басымдуусу өрүктөн киреше табат эле. Эгер түшүмдү үшүк алып кетсе, экспорт үчүн белгиленген түшүм жыйналбай калышы ыктымал. Азыр дыйкандар алдын алуу чараларын көрө башташты. Өрүктү үшүктөн кантип сактоого болот? Феруза Аскарбек кызынын материалында кененирээк кеп болот. Быйыл жаз кечигип, өрүк жылдагыдан 1,5 айга кеч гүлдөдү. Ушул тапта Баткендеги 7000 гектар аянтта өрүктүн 40% гана гүлдөдү. Бирок соңку 3 күндөгү аба ырайынын өзгөрүүсү жаңыдан ачылган гүлдүн түсүн мынтип өзгөрткөн. Багбандар муну үшүк алуунун алгачкы белгилери деп болжошууда. Толук ачылган, азыр буга жамгырда отурду, карда отурду, муну үшүк алды да. Үшүк алды, муну уже түшүп атат гүлдөрү. Ал эми мунал эми эле ачылып, үстү жабык турган бүчүрлөр булар калат. Себеби буга ичинде жамгыр кирбейт, кар кирбейт, анан ошо сакталып калат да. Ошондуктан жана айтканым, Баткен районунда 40% гүлдөдү деген, анан жана 40% гүлдөгөн жагында үшүк алып кетиш коркунучу чоң, ал эми гүлдөй элек жагында кичине адамдардын ишеними бар да, себеби ага анча сууктун таасири тийбейт да. Кыргыз гидромет кабарлагандай, апрель айынын 5-ине чейин өлкө аймагында кар жаайт. Аба ырайы 0 градуска жеткенде гүл ачкан өрүктөрдү үшүк алат. Буга байланыштуу багбандар алдын алуу аракетин көрүп жатышат. Ата бабаларыбыз мына ушул ыкма менен өрүктөрдү сууктан коргоп келишет. Бул жерде малдын кыгына от жагылып, от жалындап күйбөстөн бир топко чейин түтүн булатып турат. Түтөткө аркылуу суукту качырып, өрүктү 100% болбосо дагы 80% сактап калууга болот. Мындай ыкма өрүктүн 10-20 гана түйүн сууктан коргой алат. Бир гектардан ашык бакка таасири тийбейт. Ошондуктан чет өлкөдөн үшүктү сактоочу атайын каражат алынып келинген. Азырынча кандай жыйынтык бериши анык эмес. Түштүк Кореяга бардык эле. Ошол жерде биз ал жердеги профессорлор менен сүйлөшкөндө бизге препарат беришти, ошондой дары беришти да. Апарып колдонуп көргүлө деп. Анан өткөн жылы биз ошону эрте жазда колдонуп көрдүк, 2015 барган экенбиз. Өткөн жылы эрте жазда колдондук, бирок өткөн жылы суук болбой койду да. Ошондуктан биз жыйынтыгын билбей калдык. Жылына Баткен облусунда 20000 тонна өрүк өндүрүлөт. Түз экспорт жолго коюлбаган үчүн ички рынок аркылуу сыртка сатыкка чыгат. Бирок быйыл Фергана өрөөнүнүн статусу менен дүйнө базарларына Баткен өрүгүн алып чыгуу пландалган. Ошол эле учурда ЕАЭП өлкөлөрүнө да түз экспорт жандан ары айтылды. Фируз Аскарбек кызы Жыргалап Дижелел уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Салынды, даяр болду. Баткен темасын улай. Бул жакта көзгө биринчи жолу операция жасалды. Маселе облустук ооруканада көз оорулар бөлүмүнүн ачылышы менен чечилди. Ал үчүн 3,5 миллион сом сарпталып, акыркы үлгүдөгү аппараттар менен толукталган. Заманбап жабдыктардын жардамында татаал операцияларды жасоого болот. Каяктардан бери барып келип жүрдүк эле биз кыйналып. Абдыгапар Кабулов 10 жылдан бери көз оорусунан жабыркап келет. Республикалык ооруканага кайрылганда көзүндөгү ак жиле жетиле электигинен операция жасалбаптыр. Бирок убакыт өтүп каржы тартыштыгынан белгиленген дарылоого бара албай жүрөт. Жеке ооруканаларда операция кымбат жасалгандыктан дарылоо улам аркага сүрүлүп келген. Эми Баткенде көз оорулар бөлүмү ачылып дартынан бирөө ылайыкты. Неме кылып Бишкекке 2 жолу бардым. Республиканын түскөгө кирсем алып шиле экен деп неме кылган, анан частныйга барсам 60000 операция кылам деди. Анан акчаңыз жоодон кайтып келе берген мен ошон.
азыр немеге келген баткенге мана көз орун немесе аппараттар келип текшерип неме кылсак мына бир жума болбоду операциядан жакшы чыктым мен. Жаңы ишке кирген бөлүм көз оорулардын бардык түрүн дарылайт. Ачылганына 6 күн болгонуна карабай 30дан ашуун операция жасалды. Дагы кезекке тургандар бар. Көпчүлүгү көздүн кан басымынын жогорулашы менен кайрылып жатыптыр. Глаукоманын оор түрүнө да операция жасалып дарыланууга бардык шарттар каралган. Элдердин саны күнүнө 30дан 60га чейин болуп атат. Приёмбуз мурун деген 10га жетпечү. Азыр эми ошо 30дан 60га ашкандан кийин көз оорулары өтө көп экен. Биз өзүбүз таң калып атабыз. Канчалык адамдардын көйгөйү чоң экен. Глобалдуу оору болгон глаукома оорусу бар. Көздүн давлениясы көтөрүлгөн. Ал деген көздүн көр болуусуна эң көйгөйлүү маселе ошо глаукома болуп эсептелет. Ошол оору Баткен областында өтө эле көп экен. Көз оорулар бөлүмүнө Швейцариядан акыркы үлгүдөгү аппараттар алынып келинген. Ал үчүн 3,5 миллион сом жумшалды. Керектүү каржыны саламаттыкты сактоо министрлиги менен Кызыл Жарым Ай коому биргеликте бөлгөн. Эми анын жардамында татаал операциялар да жасалат. Жараянга Бишкектен тажрыйбалуу дарыгерлер келип катышат. 6-нчы демалыш күндөрдө келип жардам берип операция жагына катышып турам операцияга. Анан ошол тиги оорулардын тиги оор оорулар болот көздө да ошолордун дарт аныктаганына жардам берем. Буга чейин көз ооруларын бейтапканада бир гана дарыгер карап келсе, азыр бөлүмдүн түптөлүшүнүн натыйжасында үчөө тейлейт. Аларга Бишкектен офтальмолог адиси келип аппараттарды иштетүүнү үйрөтүүдө. Фируз Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалел улу, Ынтымак, Баткен облусу. Азыр бир кызыктуу маалыматка көңүлүңүздөрдү бурганы турабыз. Жалал абадта кылымга тете жашаган көз азиз Шарапат Мамаюсупова өмүр бою пенсия албаптыр. Анткени паспорту жок экен. Ушул күнгө чейин анын документтерин бүтүргөн паспорт алып берүүгө кызыккан адам болбоптур. Бирок ал майыптыгы үчүн жаштайынан мамлекеттен жөлөк пул алып келген. Алда 2016 жылы паспортунун жоктугунан улам токтотулуп калыптыр. Калган Жалал абадтан Кылымжан Азамат кызы айтып берет. Шарапат Мамаюсупова Сузак районунун Арал айылынын тургуну. Нике тууралуу күбөлүгүнө жазылган боюнча быйыл 103 жашка кирген. Ал Сузактын Бековат айылында төрөлүп, бирок туулгандыгы тууралуу күбөлүк алган эмес. Өздүгүн тактаган документтин жоктугуна карабай, ошол учурда мүмкүнчүлүгүнүн чектелгенине байланыштуу жөлөк пул алып келген. Социалдык коргоо бөлүмүндөгү документте болсо 1934 жылы туулуп, 1961 жылдан тартып жөлөк пул ала баштаган делген. Жаксиян Бегеваттан агамман бир сесаат яңгеп калып, мен сизге деп 20 сум колумдан пулун алып, 38 берип койгон. Ооба, эми бул 61 жылдан баштап алып келип атпайбы? Анан жылдары келгенде паспорт алып келебиз деп 16 жыл акыры токтотулган. Буга чейин Шарапат Мамаюсуповага документ алып берүүгө кыздары аракет кылган эмес. Бирок кийин 2015 жылы небереси паспортко чуркай баштаган. Тилекке каршы тийиштүү тараптардан алгылыктуу жооп болгон эмес экен. Паспорт алып берем дегендерге 3-4 миң сом берип акчадан же документтен жок калган. Паспорт алуу иштеринен кыйналып кеткен соң аракет кылбай да коюшкан. Анан өзүм жүгүрүштү баштадым. 2015 жылы баштаганмын. Ошондон бери жүгүрөм, уңга барам, буңга барам. Мени эч ким кабыл кылбай койду. Шарапат Мамаюсупованын паспорттору жок болгон менен нике тууралуу күбөлүгү бар. Жолдошу Өзбекстандан келгенден көп өтпөй эле каза болуп калган. Кылымга тете жашаган эненин пенсия албай келгенин айыл өкмөттөгү адистер билишет. Бирок ага эч кандай жардам бере албастыгын, жөн гана ушул аймакта жашаарын тастыктаган тактаманы гана бере алышаарын айтат. Ал эми буга жооптуу паспорт столдогулар өздүгүн тастыктаган документте туулгандыгы тууралуу күбөлүгү болсо анан беребиз дешет. Туулган тууралуу күбөлүгүн алып келиш керек, анан ошол негизинде биз калган документтерин топтоп жардам бергенге арыз менен кайрылса жардам бере алабыз. Туулгандыгы тууралуу күбөлүк Сузак райондук жарандык актыларды каттоо бөлүмүнөн берилет. Аталган мекеме жетекчилигинин бул тууралуу буга чейин кабары болгон эмес. Жакында гана прокуратура тарабынан аталган жарандын өздүк күбөлүгүн тактоо тапшырмасы келди. Биз эч кандай кайрылуу болгон жок. Кайрылуу болбогон үчүн биз ал Мамаюсупова Шарапатканы жөнүндө түшүнүгүбүз бүгүн гана болду саат 11:00. Буну биз прокуратурага кайра маалымат беребиз. Ал эми жарандык актыны каттоо мекемесинин архивиндеги издөө иштеринин жыйынтыгы 10 күн ичинде прокуратурага берилет. Анын жыйынтыгында Мамаюсупованын документтери такталып, паспорт алуу мүмкүнчүлүгү жаралышы ыктымал. Кылымжан Азамат кызы, Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Сузак району. Ушуну менен берүүбүздү соңуна чыгарабыз. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Назар апталык берүүсүн мен Асанбек Каракозыев алып бардым. Алдыдагы аптада кызыктуу темалар менен амандашканча сак саламатта калыңыздар.